Кыргыз Республикасынын Президентинин Жарлыгында белгиленген тапшырмалардын бири укук коргоо жана сот системасын санариптешүү болгондуктан, Башкы прокуратура тарабынан бул багытта белгилүү иш чаралар жүрүп жатат. Атап айтканда, республиканын баардык аймактарында кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри маалыматтардын электрондук базасы укук коргоо органдары тарабынан пайдалануусу боюнча көзөмөл жүргүзүү менен жер жерлерде практикалык жана усулдук жардам көрсөтүлүүдө. Бул иш чара кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестр электрондук базанын түздөн түз жайылтууга тиешеси бар атайын түзүлгөн эки жумушчу топтун кызматкерлери тарабынан жүргүзүлүүдө. Ар бир укук коргоо органында, анын ичинде прокуратура органдарында жаңы мыйзамдардын алкагында КЖБР электрондук базаны тийиштүү деңгээлде пайдалануу жумуштары боюнча изилденет жана текшерилет. Ошондой эле системанын жаңы модулдарын презентациялап, окутуу жүргүзүүлөрүн белгилеп кетүү керек. Жолугушууларда пайдалуу пикир алмашуулар жүрүп, КЖБР электрондук базанын субъекти дуушар болгон маселелер талкууланат, системанын мүмкүнчүлүктөрүн жакшыртуу үчүн эске алынып, зарыл маалыматтар колдонулат.